Ооруну сезбегенимден көп жабыркайм. Дүйнө жүзүндө ооруну, ысык суукту, даамды сезбеген адамдар жашаарын билесиздерби? Ооруну сезбөө генетикалык жактан берилет. Андай адамдардын катарына мен да кирем. Балмуздактын даамын да, муздагын да сезбейм. Бул оору менен чоң атам ооруптур, андан мага өткөн. Бала чагымда мындай экенимди билишкен эмес жана эч кайсы ооруканага көрсөтүшпөгөн. Бир күнү кичүү иниме болушуп, өзүмдөн улуу балдар менен мушташа кеттим. Алар жалпылап бизге жабылышты. Инимдин башын денем менен корголоп турдум. Менин оор сезбегенимди алар билбегендиктен, аябай эле сабашты. Бир убакта өздөрү эле качып кетишти. Мен өзүмдү баатыр сезип, алардын артынан кубалап калдым. Иним мени артымдан кол көрсөтүп, бир нерсе деп эле жатты. Эмне болду дегенимде, далымды көрсөтүп, «Бычак» деди. Колум менен сыйпалап, аркамда сайылып турган бычакты байкадым. Инимди үйгө жибердим да, тез жардамды чакырдым. Калганын билбейм. Ооруканадан өзүмө келдим. Доктурлар баары жакшы экенин айтышты, бирок бир ай дарыланып чыгууга туура келди. Аягында мага төрөлгөндө эле ооруну сезбөө деген диагноз коюшту. Оору сезбегенимди билиш үчүн резина тарткычы менен байлап көрүштү, балка менен денеме ургулашты, жаңыдан бүтүп келе жаткан жарамды да сайгылашты. Чыны менен эле оору сезбегенимди билишкенден кийин жогорку тыянакка келишти. Ошондон кийин ата энем башка тынчыраак шаарга көчөбүз деп кеңешишти. Бирок бул жактан деле менин кылыктарым тыйылган жок. Өзүмдүн тентектигимден буту колумду сындырып же бир жерлеримди канатып эле жүрдүм. Менин дене табым көтөрүлгөндө эле апам ооруканага алып жөнөчү. Мындай оору менен жүрүү чынында эле өтө кооптуу. Сыртыңдан дени карды соо адамсың, бирок кайсыл убакта кайсы бир органың иштебей калат, билбейсиң. Бир жолу ролик тээп жүрүп, бутиктин айнегине урунуп алдым. Ордумдан турайын дегенде, айланамдагы адамдар кыйкырып жиберишти. Башыма айнектин сыныгы кирип кетиптир. Ооруканадан айнекти алып, жараны тигип беришти да, үйгө кетиришти. Бир ай бою жарылган жерден кан агып турду. Экинчи жолу рентгенге түшкөнүмдө, айнектин кичине сыныгы калып калганы билинди. Эгерде кан ага бербесе, өмүр бою айнектин сыныгы менен жүрмөк окшойм. Окуучу күндөрүмдө мындай окуялар көп болду. Азыр мен бүтүрүүчүмүн. Ден соолугума кам көрүп калган кезим. Медакадемияга тапшырсамбы дейм, бирок өзүм ооруну сезбесем эле мага ишене алабы? Мени дайыма карап турган доктурум бар. Өзүмө аябай кам көрүшүм керектигин дайыма эскертет. Күнүнө эки жолу дене табымды, кан басымымды ченеп, дайыма кандын анализин тапшырып турушум керек. Азыр апам жардам берип турат, а кийинчи кантип жашап кетеримди билбейм. Сиздерден кеңеш сурайм. Медицинанын кайсы тармагын тандасам туура болот же таптакыр эле башка кесип тандашым керекпи? Сунуш күтөм. Класс басып, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталганды унутпаңыздар. Көрүшкөнчө! Салам, мен Элзада. Мен 23төмүн. Анан саякаттаганды аябай жакшы көрөм. Менин атам туристтик компанияда иштейт. Ошон үчүн мен кичинемден бери ар кайсы мамлекеттерге учуп, өзүм үчүн сонун жерлерди ачып көрчүмүн. Бир жолу автостоп менен саякат кылган бала жөнүндө кино көргөндөн кийин, мен дагы ошентип штаттардын баарын аралап чыгайын деп чечтим. Идея, албетте, кызыктуу, бирок бир аз кооптуу болчу. Ата энемдер дароо уруксат бербейбиз дешти. Жалгыз чындыгында кооптуу да. Бирок менин мотивациям ушунчалык күчтүү болгондуктан, өзүмө жок дей албайт болчумун. Мен өзүмө керектүү бүт кийим кечемди чогултуп даярдадым. Акчаны болсо чогултуп койгом. Түн ичинде үйдөн качып чыктым. Жакынкы шаарга чейин поездге билет алдым дагы, жолго чыктым. Бул шаар дальнобойщиктери менен атактуу шаар болчу. Ошол жактан токтошчу. Бул жер мен үчүн эң идеалдуу болорун дароо түшүндүм. Айдоочулардын кафесине келип, өзүмө айдоочу издеп баштадым. Официанттан бул жерде кимиси эң боорукер деп сураштырып жатып, Канат дегенге жолуктум. Аябай чоң киши экен, бирок бул жердегилердин айтуусу боюнча жакшы бала дешти. Мен ага отуруп, ал каяка бара жатканын сурадым. Ал мени аябай олуттуу көз караш менен карады. Ал эч кандай боорукер эмес экен, эмнеге аны баары ошентип айтышат? Ал 2 мүнөттөй унчукпай турду дагы, анан акырын үн менен: «Кечир, мен бургерди чайнап жаткам», — деди. Мен аз жерден кулап түшө жаздадым. Ал ушунчалык кичипейил, үнүчү меникинен дагы назик экен. Мен ал менен мен барчу жерге чейинки жарым жолго жетеримди билдим. Ал мени ала кетүүгө макул болду. Экөөбүз сонун кетип бараттык. Ал ар кандай күлкүлүү видеолорду тартканды жакшы көрөт. Мен көптөгөн кызыктуу жолдогу окуяларды уктум. Баардык кафелерден мага балмуздак алып бере берчү. Андан дагы боорукер адамды көргөн эмесмин. Бирок ал менен коштошчу убакыт дагы келди. Нэшвилл шаарында ал мага акыркы балмуздакты алып берди дагы, мен андан ары кеттим. Андан кийинки спутнигим аябай жоош экен. Мен андан «Макул, мени менен барсаң болот» дегенден башка эч нерсе уккан жокмун. Аны дагы араң уктум. Мен анын атын деле билген жокмун, бирок мага «Ага ишенсе болот, бир нерсе болсо, сени куткарат» дешти. Ооба, ошондой экен. Бир жолу бизди ээн жолдон милиция токтотту. Адаттагыдай эле алар документ сурашты. Милиция кайдан пайда болуп калды, түшүнбөй калдым. Алар негизи мындай ээн жолдо турушчу эмес. Мен «Эмне болду?» деп сурадым. Алар «Бизди машинадан түшкүлө» деди. Мен жана анын атын билбеген досум экөөбүз чыктык. Айдоочуга «Жүктү көргөз» дешти. Ал макул болду. Кузовду ачып келе жатып, ал мени кармады дагы, мойнума бычак такады. Мен эмне кыларымды билбей калдым. Милиция менин саякатчы экенимди билишти, ошон үчүн тобокелчиликке барышкан жок. Менин жаңы досум ал менен чогуу талаа аралап качууга мажбурлады. Ушундай ситуацияда эмне кылышымды билген жокмун. Ал мени коркутту, башка аргам жок болчу. Анын айтканын кылдым. Көрсө, милициялар аны аңдып жүрүшүптүр. Аларда тонна наркотиктерди жүктөп кетип баратат деген информация бар экен. Кечке жок биз талаанын башка жагынан чыктык, таптакыр башка трассага чыгып калдык. Түн ичинде ага жашыныш оңой болот, ошон үчүн кечке чейин бизди милициялар табышат, мени куткарышат деп үмүттөнүп жаттым. Бирок ал акылдуу киши экен, попуткаларды тосуп баштады. Ал «Эгер айдоочуга мени кармап алгандыгын айтсам, мени дагы, айдоочуну дагы өлтүрүп салам» деди. Бир топ убакыттан кийин бейтааныш грузовик токтоду. Биз ага отурдук. Салонду дароо тааныдым, ал Канат экен. Ал мени карап туруп, көз кысып койду. Мен унчукпаш керек экенимди түшүндүм. Таңга жакын биз башка шаарга келип калдык. Бирок ага чейин биз заправкага токтодук. Канат акча төлөгөнү чыгып бара жатып, «Бир нерсе жебейсиңерби?» деп сурады. Мен «Жегим келатат» дедим. Анан баарыбыз кафеге түштүк. Биз столго отуруп жеп баштадык. Кафе, андагы адамдар, баары кызыктуудай экен. Бир маалда артыбызда отурган бир бала биздин наркоторговецти мойнунан бурап кармады дагы, пистолет такады. Мен куткарылдым. Көрсө, кафедеги адамдардын баары милиционерлер болчу экен. Канат болсо бул операцияда аларга жардам берип жатыптыр. Мени кармап алганын укканда, ал өзү жардам берем деп чыгып, попутка планын сунуш кылыптыр. Анткени кылмышкер үчүн попутка менен качкан эң оңой жол болчу экен. Мына ушинтип менин таң калыштуу саякатым дагы бүттү. Ата энем болсо бул окуя тууралуу билишпейт. Аларга менин үйдөн качканым эле жетиштүү болду окшойт. Эч качан көп сүйлөбөгөн адамдардын грузовигине түшпөңүздөр, анткени эмне күтүштү такыр билбейбиз да. Эгер силерге видео жакса, лайк басып, ой пикирлериңерди калтырып койгула. Биздин каналга бат бат кирип туруңуздар. Рахмат. Салам, менин атым Айдай. Мен аябай кызыктуудаймын, анткени көчөдө калган жаныбарлардын жанынан жөн эле өтүп кете албайм. Бул нерсе менин чоң апамдын апасынан калган дешет. Биринчи жолу 5 жашымда үйгө араң жан, кичинекей боз мышыкты таап келгем. Апамдар кайра ордуна алып барып салышканда, аябай катуу ыйлагам. Анан дагы көп эле жолу көчөдө калган жандыктарды алып келгем, жада калса ташбакалардан бери. Бирок бирөөнү дагы бакканга уруксат беришкен эмес. Эң жагымдуу мышык Тоббини мен 10го чыкканда алып келгем. «Мен эң жакшы окуйм жана Тоббини өзүм карайм» деп жалынып жалбарып атып, аларды көндүргөм. Мен чындыгында жакшы окуп баштадым. Башка бош убактымдын баарын Тобби менен өткөрчүмүн. Менден башка бактылуу адам жоктой сезилчү. Бирок көп өтпөй менин денеме ар кайсы нерсе чыгып, көзүм кызара баштады. Мен Тоббиден котур жуктуруп алыптырмын. Атам аябай жинденип, мышыгымды алыс бир жака алып барып, кечинде кайра үйгө келсе, Тоббинин дагы келип алганын көрүп таң калган. Анан ал такси чакырып, көп акча берип, болушунча алыс жакка алып барып салышын суранган. Бирок бир күндөн кийин Тобби кайра келип алган. Ошондо атам атайын жумушунан бир күнгө суранды. Мен Тоббини экинчи көрбөйт экенимди түшүнүп, ага акыркы жолу тамак берип алайынчы деп сурандым. Атам «Аны аябай алыс жакка алып барам, биздин шаарга келе албагандай кылам» деди да, Тоббини чоң жол сумкасына салып алып кетти. Бир күн бою ыйладым. Тоббинин сүрөтүн тартып, алдына ага арнап ыр жаздым. «Мен чоңойгондо өзүмдүн балдарыма жаныбарларды бакканга уруксат берем» деп апама айттым. Алардын кылганы гумандуу эмес экенин дагы айттым. Апам мени кечке чейин сооротуп, татынакай куурчактарды алып берем деп убада берди. А атам болсо дагы деле жок. Апам сарсанаа болуп чалып баштады. Телефону өчүк. Ал эчак эле келиши керек эле. Саат кечки 10 болгондо апам милицияга кайрылды. Бир күндөн кийин милиция атамдан эч кандай кабар жок экендигин айтты. Милиция кызматкерлери үйгө келишип, ар кайсы нерселерди сурап башташты. Кимдир бирөө чалган эмес беле, душмандары жок беле, чоң карыздары жок беле деп. Апам баардык суроолорго жок деп жооп берип жатты. Атүгүл ал башка аялдары жокпу деп сурады. Апам жок деди. Атамдын кеткенине 2 күн болуп кетти. Апам менен чоң апам тынбай дары ичип, анан ыйлап жатышты. Ойлоруна эмнелер гана келген жок, билбейм. Бир маалда бирөө эшикти такылдатты. Эркек кишинин корулдаган үнү, анан мышыктын мияулаганы угулду. Баарыбыз бири бирибизди карап калдык. Апам эшикти ачса, атам турат. Кебетеси кеткен, кийиминин баары айрылган, чекеси тытылып, каштары күйүп калыптыр. Колунда болсо жип. Ал жипке Тобини байлап алыптыр. Тоби болсо жулунуп алган. Баарыбыз чуркап барып, кучактап басып калдык. Ал бизди токтотуп, ашканага барды да, лапылдатып жей баштады. Милиция кызматкери: «Бунун баары эмнени түшүндүрөт?» – деди. Атам демин басып, диванга отуруп, эмне болгонун айтып баштады. Ал таң эрте Тобини болушунча алыс жакка алып барам деп үйдөн чыккан. Биринчи автобус менен шаардан чыгат, анан грузовик менен тоо жакка чейин жетет. Тоону жөө ашып, көпүрөдөн өтүп баратып, суга ыргытып ийсемби деп ойлонуп, кайра Тобини аяп, ошондон ары кете берет. Тоби кайра келип калбаш үчүн ал таштар менен чоң кылып тосуп, баардык жагын жаап коет. Болду эми, келбейт деп жыргап кетип калат. Артынан мыймыйлаган үн угулат. Атам токойлорду аралап, бир ичке жолдон жана куурап калган бактан өтүп, анан оңго бурулуп басып кете берет. Кетип баратып, мышыктын үнүн угат. Көрсө, ал кайра Тобини камап койгон жерге келип калыптыр. «Ии, дагы деле тирүүсүңбү?» – деп эс алып алып, кайра жөнөйт. Кетип баратып, кайра Тобини таштап кеткен жерге келип калат. Түшүнбөй эки жакты карап, кол чаап көрөт. Тобинин мыймыйлаган үнү чыгат. «Аа, дагы деле тирүүсүңбү, көрөбүз», – деп кетип калат. Кичине эс алып, кайра кетет. Тоого чыгып, жолду карап, телефонун карап көрсө, анын дагы антеннасы чыкпайт экен. Атүгүл шамалдын кайда багыт алганын билиш үчүн манжасын жалап көрөт, бирок бул болбогон ой экен деп ойлойт. Караңгы кире баштайт. Атам от жагып, курткасын оронуп жатып уктап калат. Ачка болгондуктан түшүнө тамактар кирет. Эртең менен зарядка жасап, суудан балык камап көрөйүн деп чечет, бирок баардык аракеттери натыйжасыз болот. Токойдон жемиштерди таап алып, терип жейт. Жегенден кийин башы айланып кулап калат. Ал 10 чакты жолу ар кайсы жол менен кетип көрөт, бирок кайра эле баягы жерге келип кала берет. Ошентип түн кирет. Карышкырлардын уулуганын угуп, корко баштайт. Кичинекей кызын эстейт. Бул жактан апам: «А мени эстеген жоксуңбу?» – деди. Ошентип ал таң аткыча бакта отуруп чыгат. Таң атканда карышкырлардын да үнү басылат. Ошондо ал тиги желмогуз Тобини өлтүрөйүн деп чечет. Баягы тосуп койгон таштарды кайра бузуп, чоң кара ташты алып, сумкасын бир урат. Ушул жерден милиция: «Ии, бул кылганыңыз туура эмес болуп калды, ошо мышык кайра үйгө келгенге жардам бермек да», – деп кыйкырып ийди. Атам: «Ооба, ошо, бирок мен аны аябай кеч түшүндүм», – дейт. Биз баарыбыз андан кийин эмне болгон деп тынчып калдык. Эки колум менен башымды кармап алып, эми эмне кылам деп отурдум. Кылганыма өкүндүм, кайра кантип кетем деп. Бир маалда Тобинин мияулаган үнү угулду. Чуркап барып сумканы ачса, Тоби тирүү, сумканын берки башында жатыптыр. Тирүү калган Тобини көрүп, аябай сүйүнүптүр. Кое берсем качып кетет деп, ботинкесинин боосун чыгарып, анын мойнунан байлап алат да, эч кое бербейт. Ошентип алар үйгө келишиптир. А телефонун ошондой эле түшүрүп алган окшойт. Атам: «Бул мышык мага чоң сабак болду», – дейт. Мышыкты өлтүрбөш керек экен үйгө кайра келчү жолду тапмайынча, дегенде баарыбыз аны таң калып карап калдык. Ал албетте тамашалап атыптыр. Тобини ветеринарга алып барып айыктырам деп күлдү. Милициялар болсо бул ишти жабаарын айтып, Тоби менен селфи кылып алышып кетишти. Мына ушундай кызыктай окуя болду. Өзүңөрдүн жаныбарларыңарды жакшы карагыла, бир күнү алар силердин жашооңорду сактап калышы мүмкүн. Лайк басып, ой пикирлериңерди калтырып, биздин каналга жазылыңыздар. Каналга жазылгыла жана досторуңар менен бөлүшкүлө. Жаңы бөлүмдөрдү өткөрүп жибербеш үчүн коңгуроону басып койгула. Менин атым Элнура, 14 жаштамын. Мен мектеп окуучусумун. Үйүмдүн маңдайымда бир башкача киши жашайт. Менин угушум боюнча, ал дүрбүсү менен мени аңдып жүрүптүр, кийинип жатканымда же болбосо уктап жатканымда. А мен болсо чечинип, жалаңач жатканды жакшы көрөм, парданы жаап жата албайм эч. Мен аны коркутуп коеюн деп досторума айттым. Алар анын квартирасын таап, эшигин такылдатышты, бирок ал ачпай койду. Анан алар ар кандай сөздөрдү айтып, коркутуп кетип калышты. Эртең менен ошол киши эч нерсе болбогондой мени дагы дүрбүсү менен карап жатыптыр. Аябай жиним келип, муну дагы катуу коркутуп коюш керек экен деп чечтим. Жаш кыздарды аңдыган кандай болоор экен, билсин. Анан дагы мен бойго жете элек кызмын да. Шаарыбызда ушунча педофилдер көбөйүп кетти, муну жөн коюп койбош керек. Мен ишти баштадым. Айткылачы, достор, мен туура эле кылып жатамбы? Менин досторум, тактап айтканда, жигитимдин достору дагы эле аңдып жатканын угушуп, жинденишти. Башында почтасына майып кылып салабыз деп коркутуп кат жазышты. Анан бензин менен эшигин өрттөштү, бирок ал темирден экен. Балдар педофилди аңдып, анан кармайлык дешти, качан ал магазинге чыкканда. Тиги болсо кечке эле үйүндө отура бербейт да. Биз анын келбети кандай экенин билчүбүз. Мен аны телефонума тартып алгам да, бирок алыс жактан. Ал чоң киши болчу, тактап айтканда, абышка эле. Мына сага абышка педофил. Бир күнү балдардын бири чалып, аны көчөдөн кармап алганын, анан аны коркутканын, эң башкысы экинчи кошуна Элнура деген кызды карабай жүр деп бетке айтканын айтты. Чынында ал абышка күчтүү экен. Колундагы таягы менен башка уруп, анан мылтыгын алып чыгыптыр. А менин досум араң качып кутулуптур. Ошондуктан жок дегенде эки үч бала керек эле аны жазалаш үчүн. Чынында бир нече күн ал жоголуп кетти. Сиягы коркуп калса керек, мага туруп бере турчулар бар экенин билип. Бирок үчүнчү күнү кайра мени дүрбүсү менен карай баштады. Эмне, дагыбы? Сен даана жинди болуп калгансыңбы, абышка? Мен жигитиме чалып, жиним менен кыйкырып уруштум. Бир болбогон абышкадан кызын коргой албаган баланын мага кереги жок дедим. Жигитим Чика: «Мен сени уктум», деп туруп, акырын трубканы коюп койду. Нерв болгонумдан өзүмдүн бөлмөмдө жакшы жашай албай жаттым. Мен парданы жаап алсам деле болмок, бирок эмнеге жабам? Мен өзүмдүн үйүмдө кандай жүрөм, өзүм билем да. Анысы деле бир күн бою кийимчен жүрөм. Жок дегенде үйдөн денемди эс алдырганга акым бар да. Бир нече күн бою педофилди аңдып, анан кармап, ушундай тепкилеп сабап салышты эле, ал больницага жатып калыптыр. А Чика болсо квартирасынын ачкычын алып калыптыр. Мен аныкына барып, дүрбүнү алып келели дедим. Биз акырын квартирасына кирдик. Билгендей эле жөнөкөй экен. Дүрбү турган бөлмөгө кирдик. Ал болсо терезеде текчеси менен туруптур. Мен дүрбүдөн карадым. Баары беш колдой көрүнөт экен. Бирок мен өзүмдүн бөлмөмдүн терезесин араң таптым. Дүрбүнү алып, куржунума салып алдым. Бирок менин көңүлүм дубалда турган сүрөттөргө бурулду. Бул эмне? Бир дагы сүрөттө мен жокмун го? Баары бир кемпирдин сүрөттөрү экен. Токтосоңор, бул деген менин кошунам Гүлмира апа да. Ооба, дал ошол. Эч бири бирине окшобогон сүрөттөр. Биздин терезебиз жанаша турат да. Сүрөттөрдө күнү жана жазуулар бар экен. Алтыным Гүлмира, гүл менен кандай сулуусуң. Менин Гүлмирам, сен бүгүн менин жакшы көргөн көйнөгүмдү кийиптирсиң. О, Гүлмира, кайгырбачы, андай сага жарашпайт. Гүлмира, сүйүктүүм, сен мени кечирер күн келер бекен? Гүлмира мышык менен ойноп жатат. Мен таштай болуп катып туруп калдым. Бул бөлмө жөнөкөй болгону менен сүйүү нуру чачырап турат экен. Текчеде сүрөт турган эле. Ал жерде абышканын жана Гүлмира апанын жаш кези экен. Бир убактары булар аял күйөөсү окшойт. Анан ажырашып кетишкен го. Бул абышка ушунчалык кыйын экен, ушул убакка чейин сүйүктүүсүнө туруктуу болуп жүргөн. Байкуш абышка, мен эмне кылып салдым? Бирок мен эми билем, кантип экөөңү элдештиришти. Эгер силер мени колдосоңор, лайк басып, каналга катталгыла жана комментарийге ой пикириңерди калтыргыла.